Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, бир туугандар, Санкт Петербург шаарындагы достор, кандайсыздар? Талай СП каналынын көрүүчүлөрү, мына биз экономдон, кудай буюрса, комфорт плюска өтүп, экинчи күн иштеп атабыз. Мына бүгүн 17 заказ кылдык, 13 238 болду. Бирок мында комфорт дагы аралашкан, комфортду да кошуп иштедик. Ошо 12 саат, 12 саатта ушунча чыкты да. Кудай буюрса, азыр көрсөтүп коеюн. Кечээ 27си, 2 күндөн бери иштеп атабыз да. 2 күндөн бери 11 136 иштеген экенбиз. Бүгүн экинчи күн, мына 13 200 болду. Чыгарайын, ака, сиз кириңиз. Ооба, чыгара. Ушундай, туугандар, ушундай Сонатада иштеп атабыз. Комфорт плюс жакшы экен.